Kazaklarda okuğanda dağı dayı birinci mestan alıp mektepte. Şunu özü dağı birinci mestanı, klası dağı birinci mestan alıp, anın jomarttı süretleri büt bizden körgözmek ilin tutturat. Bizde atayımın aşılı süret körgözmesi ötülgünde dağı jomarttı süreti basındırlık olup birinci mestan eyleginde. Музыканы движениян тез кабыл алат. Телевизордон көргөн, биз көрсөтпөй эле өзү видеолордон алып көргөн, интернеттен алып көргөн движенияларды көрүп, ошого бийлегиси келген болсо көтөрүп алып келет да. Мына музыканы угуп көргүлөчү, мен ушуга бийлеп көрөйүнчү, мен окшошобу экен, окшошпойбу экен деп ошентип кызыккан бала да бул. Мына атайдын бийине дагы өзү биздин дүлөй балдардын күмүр тутканы бул Атай Өмүрзаковду күмүр тутушат. Анан ушунун бийисине будан мурунку жылы окуган дагы бир бала бар эле. Ошол бала экөө ушул бий менен Ысык Көл областына чейин бар, ошол Жалал-Абад областына бардык, Баткен областына барды. Ош областында Дор таланттары теле сынагынан биринчи местан алып, республикалык турга барып катышып, ал жерден дагы жакшы сыйлыктарды алып, грамоталарды алып келишти да.